Gelin Gergenski, çaydan Bulganski, kaynene kaynata Cırganski. Gelin Gergenski, Üdo Durganski, güyosun ayabay Semirti Bakanski. Ne cindi olu atasın? Ya. Men ırgı atam. İmi ne? Irgı atam. Uşul ır mı? Oğa da. Ne degen ır? Gelin Gergenski, çaydan Guyganski degen ır. Orusça mı kırgısça mı? Orusça da kırgısça da ökötüm. Am ne? Gelgen gelin nasar çıkıp kaldı o? Jok. Anam ne söğü atı? Sökkün jok. Siz manisin tüşünbeye kalan turbayız mı? Ooo, tanır. Mında işe mani var mı? Eee, bulur işe bıyılkı jıldın mıktı ırı degen nominatsan aldı. Бул деген неме? Келин Гельгенский, Чайдан Куйганский, Гуёлан Семирти Баканский деп атпай. Бул жаман популярный кыр. Раматлы кырыспай эке Абдыкадыров айтып койчу эле. Ойлонбой чыккан токтом көп, оончулар боктон көп деп. Кайран киши ата. Ушулардын ырын угуп, нерв болбой ырасел өлүп калтыр да кайран киши. Азыр жашап аткан болгондо ушулардын силердин ырыңарды угуп алып намыстанганынан мууну өлүп алып бүт Кыргызстанды дүйнө кешерменде кылмак экен. Эмнеге мууну өлмөк эле? Биз жаштар патриоттук мощный ырларды чыгарып атпайбызбы? Моо ырды уксаңыз бул жаман популярный бүт жерди ушунур деп атат. Жаман маанисиз. Кыргыз элге ким жетсин? Кыргызстанга ким жетсин? Кыргыздарга ким жетсин? Ne ürkün başta aldı bu?